Дагы бир жолу суранып кетем коллегаларды, андай сөздөрдү өтө кылдаттык менен колдонуңуздар. Ака ука жана башка сөздөр бул жерде болгон жок, лично мен укпадым, биз деле ушул жерде отурабыз. Рахмат. Бешинчи микрофон. Урматтуу коллегалар, мен суранат элем. Сиз эми биринчи жолу шайланып келген адам эмессиз, урматтуу коллега. Менин дарегиме сүйлөгөндөн мурда жакшылап ойлонуңуздар. Анткени деген парламентте бири бирине комментарий беришпейт. Негизи мен аттарды атаган жокмун, бирок аттар атала турган болсо, биякта отурган 90 депутат эмеспиз, азыр 87биз, баары билип көрүп турушат. Мүмкүн, сырттагы калың катмар 7 миллион 300 элибиз көбүн билбей жатат. Буну деле ачыкка чыгара турган күндөр деле келет болуш керек. Поаккуратней, пожалуйста. Рахмат. Дагы бир жолу суранып кетем коллегаларды, андай сөздөрдү өтө кылдаттык менен колдонуңуздар. Ака ука жана башка сөздөр бул жерде болгон жок, лично мен укпадым, биз деле ушул жерде отурабыз. Рахмат. Бешинчи микрофон. Урматтуу коллегалар, мен суранат элем. Сиз эми биринчи жолу шайланып келген адам эмессиз, урматтуу коллега. Менин дарегиме сүйлөгөндөн мурда жакшылап ойлонуңуздар. Анткени деген парламентте бири бирине комментарий беришпейт. Негизи мен аттарды атаган жокмун, бирок аттар атала турган болсо, биякта отурган 90 депутат эмеспиз, азыр 87биз, баары билип көрүп турушат. Мүмкүн, сырттагы калың катмар 7 миллион 300 элибиз көбүн билбей жатат. Буну деле ачыкка чыгара турган күндөр деле келет болуш керек. Поаккуратней, пожалуйста. Рахмат.